Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу көрүүчүлөр! Тез жарыя каналы өз жумушун баштады. Бүгүн 31 декабрь, күнгө жекшемби. Жалпыңыздар менен биргеликте Ош Чапалак унаа базарындагы жүк ташуучу унаалардын катарын толуктаган Портер бирлердин баасын билели деп бүгүн базарда жүргөн учурубуз. Азыр сиздер менен биргеликте бааларын билели. Мына бул биринчи 877 Портеринен баштайлы. Баасы канча болду экен? 2000 жылкы дейт, 770 дейт. Сатылган окшойт, бир сурап коелучу ичиндеги. Ага, сатылдыбы бул же сатыла элек? А, баа болуп атабы? Тартпай эле кой же тартып берейин? А, макул. Канча деп атасыздар, канча бердиңиздер? Кош дөңгөлөктү экен, 750 бериптир. Бул жакта 770 000 деп жазып коюптур, урматтуу көрөрмандар. Самосвал экен. Урматтуу көрөрмандар, Орусиянын номеринде дагы бир Портер тарта кетели. 2008, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Телефон номерлери жазылып турат, коробка механика. Жөнөкөй эле будка мына, жалгыз дөңгөлөктүү, арткы тарткычы. Жана ошондой эле ички салондорун сизге көргөзүп коелу. Лобовойный трещина бар. Спальный жок экен. Тамагыңыздар таттуу болсун. Мотор турбина мотор экен. Рахмат. Тамагыңыздар таттуу болсун. Баасы канча болот эми мага? 450 болот турган. 450. Канчага сурашты? 400 кылышты. 400 кылыштыбы? 400гө келсе бербей койдуңузбу? Канчага келсе бересиз? 450ге келсе бересизби эми? Сүйлөшөбүз. Демек, сиздер дагы баа берип көрүңүздөр, ардактуу көрүүчүлөр. Мотор коробкасына жооп дейт. А бул Портерди да көрүңүздөр. 2002 жылы. 2,5 экен. Кош дөңгөлөктүү. Жана ошондой эле орточо борттон мындай ички салонун көргөзөйүн. Лобойлору таптаза, спальный дагы бар экен. Ага, боло турганы канча болот, ага, баасы? Сен аткан келсе 600. Тез жарыя каналынан келсеңиздер, сиздерге 600 000 дейт. Мына агабыздын айтышы боюнча көрдүңүздөр да. Тез жарыя каналынан келдик деп эле же болбосо чалып жатабыз деп мына номерлерге чалыңыздар. Улан деген агабызга чаласыздар. Сөзсүз түрдө сиздерге арзандатып берет. Дагы бир Портерди көрөлү бул жакта. Кыргыз номеринде 98 жылы чыгарылган. 550 000 дейт. Эгерде сиздерге жагып жаткан болсо, муну дагы көргөзүп азыр айтып кетебиз. Мына ушундай кош дөңгөлөктүү кабина менен эшиктин цвети бөлөк экен, ошол эле. Эшикти алмаштыргансызбы, ага? Ассалому алейкум. Жакшысызбы? Лобойлордун абалын көрдүңүздөр, өзүңүздөр ички салонду көрүп турасыздар. Спальный жок экен. Ага, баасын канчага сурашты? 400гө сурашты. Канчага келсе бересиз? Мен жакшыраак сураса берет элем, мен 550 деп жазып койгом. 450гө сураса берет белеңиз? Берет. Бересиз. 450 000ге берем дейт агабыз. Сиздер да сурап көрүңүздөр. Мотору тазабы, кандай? Мотор коробкалары жакшы экен. 450гө сураңыздар. Привозной мотор басылган экен. Канча убакыт болуп калды? 6 ай болуп калды. 6 ай болуп тур, привозной мотор экен. 450 000 дейт. Чалыңыздар, байланышыңыздар жогорудагы номерлерге. А бул Портерди көрөлүчү. 97 жылы. Баасы 555 000 дейт. Кош дөңгөлөктүү экен. Жүк жүктөөчү жайы. Нарашкасы барбы, ага, жокпу? Бар, нарашка. Ассалому алейкум. Кош бересиздер. Ички салон бир сыйра көргөзүп коелу. Лобовой таптаза экен. Спальный жок, бирок ички абалы. Мотор кандай, ага? Мотор коробка жок. Боло турган баасы канча болот, ага? Канчага сурашты? Боло турганы 520бы? Боло турганы 520 000 экен. Сүйлөшүңүздөр, чалыңыздар, жакшы алып кетесиздер. А бул Портерди да көрөлү. 2003 жылы, 2,5. Телефон номерлери жазылып турат. Кош дөңгөлөктүү, ага, качып турасыз? Ички салондорун бир сыйра көргөзүп коелу. Лобовой таза экен. Спальный жок, бирок ички салону мына ушундай деңгээлде. Баасы канча болот, тууган? 600. Канчага сурашты? 535. Канчага келсе бересиз? 570. 570 миңге келсе берет экен, 530га сурашыптыр. Үстүндө дагы багажниги бар экен. Сүйлөшүңүздөр, чалыңыздар. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир Портерге көз чаптырыңыздар. Турбина мотор, 2007 жылы, 2.5, алмашуу жолдору бар дейт. Баасы 500 миң экен. Эмнеге алмашса болот экенин сурап берем азыр. Кандай машиналарга алмашса болот, ага? Жеңил машина, э? Мына холодильник иштейт экен ичи негизи жана ошондой эле жалгыз дөңгөлөктүүдөн. Ички салону лобовойунда кичинекей бир чачыраган немеси бар, трещина кеткен жери бар, спальный жок. Канчага сурашты? Канчага келсе бересиз? 430 миңге келсе берет экен ушул Портерди. Сиздер да сурап көрүңүздөр. Муну дагы көрөлү. 2006 жылы, 480 миң дейт баасы. Көрдүңүздөр, 2006 экен, жалгыз дөңгөлөктүү. Ага, жөнөкөй эле будкабы? Ассалому алейкум, жакшысызбы? Лобовойлору таза экен, ички салонундагы орточо деңгээлде, спальный жок экен. Боло турган баасын жазып койдуңузбу, ага? Кеми жок такыр. Канчага сурашты? Айтканымды тутам го. Макул, ага, ийгилик болсун, базарыңыз берсин. 480 миң деп турат экен, жөнөкөй эле будка экен. Сиздер да карап көрүңүздөр, жакса байланышасыздар. Ардактуу көрүүчүлөр, бир нерсени суроо кылгым келип турат. Портердин лобовоюн, жанагы запчасттарын, ушул айнектерин кайсы жерде чыгарышат же болбосо кайсы жерде коюп беришет, баасы канча болуп калат деген тариздеги суроолор келип жатат бул жака бизге. Билген агаларыбыз болсо, бизге жазып коюңуздар. Мындай могул жерде же болбосо ушундай кылып жарыя кылып бериңиздер десеңиздер, жакшы болмок. Анткени Портер минген агаларыбыз көбү бизге чалып, жазып, сурамжылоо кылып жатышат. Анан могул будканын ордуна алып салып, жөнөкөй борт жасаткан агаларыбыз бар экен. Ошондой кылалы деген сунуштар дагы түшүп атышат. Кимдер жашайт, кайсы агаларыбыз жашайт? Эгерде көрүп жатсаңыз, түз эфирде уста агаларыбыз болсо, бизге байланышып коюңуздар. Канчадан жасайсыздар, баасы кандай болуп калат? Анан жарнама болсо, телефон номерлерибизге байланышып коюңуздар. Рахмат.